Бирок жанын ана кинонун бир жерден дагы жок го анда. Дым унага. Дым. Сомос койс. Э? Э? Жан акча сурайт. Аха, акча ма? Э, на. Акча сурайсыңдар, жумуш истемейсиңдер ме? Эмне кетип? Алмайын, бар. Бирок ана кино асан. Э? Э, кеттен эмне сурап турна, э? Кеттип кинго сугу. Сума, на. Давай, бир жолун болсун, кыз менен сүйлөшүп атам. Аны кийин ба келин болсун деп секирип жатсың. Не? Э, коосун ба, кыз эмес ба, басыңды сыймасың? Э, онда бауырым, рахмет. Бул кабы да жан. Э. Бас семинде кызыгы болсун адамдар бар го. Жан. Коосун ба, е? Э, ойноп айтып атам жан, э. Жан, мен тоқтайын.